Бүгүн жогорку кеңештин кезексиз жыйыны өтөт. Бул тууралуу парламенттин басмасөз кызматы билдирди. Жыйын саат 10:00 башталды. 30-июнда жогорку кеңештин кезектеги сессиясынын жабылуу азими өткөн. Бул сессияда 131 мыйзам долбоору, 615 токтом кабыл алынып, премьер-министрден башкы прокурордун, улуттук банктын жана эсептөө палатасынын жетекчилеринин жылдык отчеттору угулган. Фергана шаарында Кыргызстан, Тажикстан жана Өзбекстан республикасынын өкмөттүк делегацияларынын жолугушуусу өттү. Бул туурасында министрлер кабинетинин басмасөз кызматы билдирди. Сүйлөшүүлөрдүн жүрүшүндө тараптар Кыргыз республикасынын, Тажикстандын жана Өзбекстандын мамлекеттик чек аралардын бириккен чекиттеринин жайгашуусу боюнча сунуштар менен алмашты. Белгилей кетсек, жолугушуу достук жана өз ара түшүнүшүү маанайында өткөн. Иш-чаранын жыйынтыгы боюнча тийиштүү протоколго кол коюлду. Өкмөттүк делегация лардын кезектеги жолугушуусу Кыргызстандын аймагында өтөт. Аламүдүн районуна караштуу Калыс Ордо жаңы конушундагы Аларча суу сактагычына 13 жаштагы бала чөгүп кетти. Бул туурасында Өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Маалыматка караганда издөө иштерин жүргүзүү үчүн Бишкек шаардык куткаруу кызматынан 8 куткаруучу тартылып, саат 7:30 чамасында баланын сөөгү табылып, ички иштер министрлигинин кызматкерлерине өткөрүлүп берилген. Португалияда дельта штамм активдүү жайылууда. Өкмөт кырдаал барган сайын курчуп жаткандыгын айтууда. Европа биримдигине мүчө өлкөлөрдүн жашоочуларынын жарымы коронавирустук вакцинанын биринчи дозасын алышкан. Айрым өлкөлөрдө өспүрүмдөргө эмдөө башталды. Данияда 12 жаштан 15 жашка чейинки балдар вакцинага 19-июлдан тарта кайрыла алышат. Бирок айрым педиатр дарыгерлер башка өлкөлөрдөн изилдөө жыйынтыктарын алуу үчүн 2 ай күтүү керек деген пикирди карманууда. Ал эми Орусия саламаттыкты сактоо министрлиги Спутник V вакцинасы кош бойлуу аялдарга жана түйүлдүккө эч кандай коркунуч келтирбейт деп билдирүүдө. Филиппиндин түштүгүндө аскердик учак кыйраганда каза тапкандардын саны 45 жетти. Расмий бийлик алардын 3 учак кулаган жерде жүргөн жай тургундар экендигин ырастады. Маалыматка ылайык, бортунда 96 жоокерди салып бара жаткан учак 4-июлда башкала Маниладан 1000 чакырым алыстыктагы Холо аралында кыйрап түшкөн. Учак аэропорттогу тилкеге коно албай кайра көтөрүлүп бара жатканда кулагандыгы айтылууда. Кырсыктан аман эсен куткарылган ондогон аскер ооруканага жаткан. Борттогу айрым жоокерлер учак жерге жакын калганда секирип кетүүгө аракет кылышкан. Тоголок Молдонун 160 жылдыгына карата манасчылардын кароо сынагы өтөт. Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги атактуу акын манасчы Тоголок Молдонун 160 жылдыгына карата улуу залкардын манасчылык өнөрүн даңазалоо, эл арасында кеңири жайылтуу максатында манасчылардын республикалык кароо сынагын өткөрөт. Иш-чара кай пилим өнөрү болгон манасчылыкты аркалаган өнөр ээлерин камкордук алуу, мыкты манасчыларды мелдештин жеңүүчүлөрүн маалымат каражаттары аркылуу жалпы коомчулукка тааныштыруу, кылымдар бою сөз наркын жоготпой, өз баркын коротпой сактап келген улуу өнөрдүн мындан арыдагы өнүктүрүү, калың элди руханий агартуу маселесин колго алуу максатында уюштурулуп жатат.